Финалдык баскычыбыздын алгачкы жуптары Мамбет Токтомамбет Орозо уулу жана Нурсултан Малдыбаев. Кол чаап, сүрөп берсеңиздер, финалыбызды эки акыныбыз баштап атышат. Бул жактан аз экен коң аксагандар, көп экен акыным чап деп какшагандар. Финалга да бул күндө чыгып келдик, арага келген жокко башка жандар. Экөөбүз эргип бүгүн айтышалы, биз экенбиз эл үмүтүн актагандар. Толкундап айтыш көрүп жатат бүгүн, тоолорду көз карегиндей сактагандар. Нурсултаның финалга чыгып келди, дагы бир кубат берчи, жакшы адамдар ай. Мен келдим макем менен сапарлашып, макем чыкты мен менен катар басып. 4 жаш улуу Мамбеттей агабыз бар, не кылам агам менен атаандашып. Шамал дагы катуу согуп кирген экен, Нурсултан чыккан кезде тапам басып. Жамгырда төгөйүн деп жаткан кесе, жамгыр менен төгөлү катарлашып ай. Макебай, ырларыңыз белем болсун, өзүңүздү колдогон эгем болсун. Кудай буйруп финалга чыккан акын комуз чертип ырырдап чебер болсун. Жакшы сөзгө калкыбыз кулактачып, жаман сөзгө ар дайым керең болсун. Калдайган кыргыз деген калкыбыздын кадыры деңизден терең, тоодон бийик кенен болсун. Макем, буйрусаң, орун алып барган кезде гүлмүңдөп тосуп алган жеңем болсун. Биринчи жуп болуп экөөбүз келип калдык, калыстарда биринчи орун берер болсун. Олтурган алты калыстын пейилдери макемдин курсагындай кенен болсун ай. Сиздер менен көрүшкөн бар убакыт, ырымды кетейинчи жадыратып. Алаканды коштоп колдоп турсаңыздар, ан сайын алат чиркин балаң бакыт. Эй, өркенде. Нурсултандай узун жигит келип калды, капталыма жайгашып, эй, жаңы басып. Курсактуу байкеңе туш кылды Кудай сени, кутмандай досуңдан бүгүн ажыратып ай. Эй, эй. Жакшы айтыш деген калкым ушул болсун. Бизге дагы берилген узун жолчун. Бактылуу болуп кайткын, Нурсултаным. Башыңа бакыт конгон, эй, ушул болсун. Байекемдин курсагындай кенен болсун деп айттың калыстарды. Байгелери биз үчүн чукул болсун. Мамбет менен Нурсултанга оң койгон калыстардын өмүрү Нурсултандын боюндай узун болсун ай. Эй, эй, эй. Аттанса ак батасыз жөнөбөгөн, байланышкан бийиктен эге менен. Курманжандай апалар амансыңбы, курсагынан кутсуз перзент төрөбөгөн. Апаларым амансыңбы, арубакта бешигине бейжай уул бөлөбөгөн. Сиздер менен жолуккан кандай бакыт. Нурсултанда чыгыптыр капталымда, темирди өгөгөндөй өгө менен. Алаканың дем берет агайындар, акындардын алгалап эй жөнө деген. Тоо жүрөк кыргыз журтум, амансыңбы? Топон суу келет сада кенебеген ай. Көрдүңөр Нурсултандай балабызды, жакшы айтыш куруп жана Кутман менен жалпы элим басып кетти санаңызды. Кызык айтыш болсунчу анда эмесе кызыталы биз бүгүн араңызды. Эл журтуман баталам деп бүгүн нукем эрчите келген экен карагызды. Бүгүн сен жакшылыкка жолдойсуңбу? Ушул жерден Нурсултан тойлойсуңбу? Эл алдынан ап чыгып карагызды бир жүгүнтүп баталып койбойсуңбу? Байеке, комуз кылын тересиңби? Негизи сүрдүү көрөм элесиңди. Карагыздан шыр эле кеп баштадың, кайын журтка келип калган жеңесинду. Карагыз кайда жүрөт айланайын, бир көргөзчү калкыма элесиңди. Карагыз эл алдына чыгып келсе, эмне байке көрүндүгүн бересиңби? Ай. Чын эле Нурай келди. Нурайды мага калкым Кудай берди. Казак менен кыргызга талаштырып, кайра-кайра Кудай мени сынай берди. Элим кол чабат, акындар сайраса да, ырдай берет тил оозум байласа да. Ой, Нурайым, сулуу кызым кайдаң экен? Арзып бүгүн кете көр арбатама. Нурайым, ортого келип канакей бир жүгүнүп кой түгөл байдай кайнатаңа. Нурай бул Нурсултандын сөзүн такыр укпайт окшойт. Жүрөгүндө сүйүүсүн куптайт окшойт. Алаканды катуураак чыкпасаңар, акындын жубайы сахнага чыкпайт окшойт. Ай. Нурсултан, казак чобон салып чыктың, сахнага аргачанда жанып чыктың. Жигит деген сөзүнө турат эле, жетелесең да сахнага алып чыккын. Эй, баракелде. Ушул сөздөн үкабай жакшылык бар. Сахнада күлүп жайнап каткырып кал. Колунан жетелеп сен чыгарбасаң, айтканыңа көнбөйт окшойт аксылыктар. Эй, бале, сөз эмес бекен. Жаам менен жарышып төккөн төкмөлөрүңүзгө сүрөм болсун. Байкемдин ырларын улап турбай, Кудай мени дагы бир сынаттырдай. Айланайын, кара кызым, каяктасың? Ортого бир чыгып кой уят кылбай. Мен кара кыздын жетемин кадырына, күбө болдум бул кыздын сабырына. Ой, Нурайымым, каяктасың? Сен десем жакшы ырым алынууда. Эл алдында Нурайым жүгүндү го. Калкыбыздын үнү да жаңырууда. Буюрса быйыл бул кыздын алып кетсем, башыма бак конот го дагы мына. Түгөлбайдай атасына жүгүндү го, жетем деп кайнатанын кадырына. Түгөлбай ата баш байге алып берсең, Нурайымдын коротом калыңына. Эй, баракелде. Баракелде. Сүрөп дем берип отуруңуздар, эл журт. Акын. Акын экен Нурсултан, акын десем, жакын экен жүрөккө жакын десем. Акырында Нурай кыз да жүгүндү го, ал Нурсултан сахнага чакыр дечен. Эл алдында жүгүндүң, Нурайкада жүрөгүң чыны менен батыр десем, чынында батыр экен. Баш байгесин берсе, калыңга беремин деп Нурсултан да божурап жатыр экен. Алды менен чечишели, Нурсултаным, баш байгеге Нурай сулуу макул бекен? Ай, эй, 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 козгоюн деп отурсам тереңимде, жыгыткандай болдуң, нуке, терегимде. Ой, келин балам, сахнага чыксаң эгер, берем деп дайындаган белегимди. Сенин сөзүң укпайт окшойт Нурай сулуу, анда эмесе мен чакырып көрөйүнбү? Айланайын Нурайым, акын күйөөң мынаке айтышууда, сахнага чыгып бүгүн күйүнүп кой, сүйүнүп кой. Жамгыр менен аралашып, эл алдында карачы, бак дарактай, эй, ийилип кой. Түгөл журтуң батасын берсин бүгүн, Түгөлбай атаңдын астында бир жүгүнүп кой, ай, эй, эй. Эй, баракелде, баракелде! Эй, чыгайык анан. Нурайым, Аксынын сулуусу алдыңыздарга чыгып келүүдө. Кол чаап, сүрөп дем берип туралы, элибиздин эрке кызы. Мамбет байкем баштады, билбейм нени. Бул жактан ак караны иргейм деди. Ой, Нурсултан, баш байге албай калсаң, анда сага тийбейм деди. Алыстардын курамы куралууда, калкымдагы баш бармагын чыгарууда. Бир үйдүн жалгыз баласы мен боломун, акым бар чыгар бүгүн кубанууга. Кашайтып тогуз коюп, Рыспай акем жооп бере албай калбайын сурагына. Кудай мага бак берип жатат окшойт, кабылсам да Кудайдын сынагына. Ошондуктан калыстар жолумду ачып, кала көрбөгүлө убалыма, эй, эй, эй. Эй, баракелде! Нурсултан сөзүн айтты, жарап калса, ырларың эл көңүлүн таратканча, калыстар баш байгени бербей койсоң, ырдайт окшойт Нурсултан таң атканча. Багын ачып койгулачы, калыстарым, бактысы баш байгеге карап калсаң, ай, эй, эй, эй. Куттуу болсун анда эмесе тоюңуздар, дагы даң узара берсин боюңуздар. Нурсултандын тоюна күбө болдук, Кара Булакка келип турган чогуңуздар. Нурсултандын аялсыз калбасын десеңиздер, алаканды катуураак чап коюңуздар, ай, эй, эй, эй. Анда калкым, менде да үмүт болсун, баардык калкым бул мени сүйүп койсун. Колдогон кыргыз элим турган кезде бизге окшогон акындар күлүк болсун. Бул тоого келип байкең айтыштыкко, алдыңда сайрап турган жигит болсун. Какыным деп бул бизди колдоп турган калкыбыздан ар дайым жанып турган билик болсун. Төкмөлөрдү төбөсүнө чыгарган бул калкымдын кадыр баркы бийик болсун, ай, эй, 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 эй. Эки акын төгүп берди санаттарын, жакшылап айтып берди жамактарын. Башка акындар да байекең айтышсынчы, күтүп жатат бул айтыштын аяктарын. Калкымдан ынтымак боло берсин, аткаралың элимдин талаптарын. Азыр коомдо не деген кыйын болду, колго алып жүрөт. Кээ бир жандар колунан автомат жарактарын, ал эми кыргыздын акындары колуна комуз алып төгүп жатат санаттарын. Жаркырайлың өсөлү, кыргыз калкым, жашоонун ачып жаңы барактарын. Орус менен Украинаң эмне болду, бири биринен уратып кабаттамын. Согуштун үнүн бизден алыс кылып, комуздун үнү чыксын, жаратканым ай. Калыстарда калтырбай тубалыңа, кара кыз да бир сен үчүн чыдады да. Жана белек беремин дедим элем, анда мен сөзүмө, калкым, турайын да. Нерселерди айта бербей оюмдагы, кубат күчтү ташытып боюмдагы. Чапанымды берейин дедим эле, ишке ашып кеткен, калкым, мунун баары. Чапанымды мурун сурап алып койгон кыялдардын ишке ашырып оюмдагы. Сүйүүңөрдүн убактысы токтобосун деп, Нурсултан, саатымды берейинчи колумдагыңа. Жакшы айтышты, калкым, кантип коштобосун. Акындар алдыңардан анан кантип бозтобосун. Бактылуу болгула, Нурай экөөң, бакытыңды Кудай кантип эй коштобосун. Саатыңар токтосо да колуңдагы, кош сүйүүңөр эч качан токтобосун. Амин.